Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир KG каналынын катталуучулары! 30 май 2022-жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Спасовка, азыркы Ак Баш айылына келдик. Бул жерде Дүйшөн агабыздын дагы жаңы аты келип калган экен, мына ушул аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул аттан маалымат берип баштайлы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Нурланбек, кандайсың? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Иштериң жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Бул ат жаңы келип калды. Ооба, бул атты ушу Кара Суу жактан экен, ошол жактан келди. Анан жашы боюнча 5 жаш экен бикасы. Улагы жакшы деди, мен көрбөдүм, улагы таамай өтө таамай деди. Ошол жерде айылдагы жигиттер дагы айтышты, улагы өтө жакшы деп. Анан ошо элем, ушу алып келип калдык ушу. Өзүңүзгө эмнеси менен жакты? Барып минип көрсөңүз керек. Минип, ой, өтө жеңил ат экен жаныбар. Шамдагай азыр. Эми ысыкта көп чыга берсең да жаман болот экен. Бою канча чыгып калат экен? Бою 1,60тын үстүндө окшойт ушу. 62, үч, ушундай тегереги чыгат да ушу. 65 чыкпаса эми 60тын үстүндө да. А порода кандай болду экен? Породаны онда эле билбейт, мен деле билбедим кандай порода экенин. Мындай караганда кыргыз жылкысы менен ушу орловский аралаштырылгандай го, э? Окшойт менимче ушу. Эгер окшойт. Таза орловский болгондо мындан чоң, бийик болот эле да аларчы. Ошол топко жаман катуу барат деп эле мактады эми, мен да көрбөдүм. Негизи улагы жакшы. Улагы өтө жакшы деди. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болду экен? Жегендери жакшы, өтө жакшы. Салсаң жейт экен ушу. Жем жеп атат, бир 3 килодон жем жеп атат азыр. Үйүргө кандай болду экен? Коюлбаптыр. Мен чынын азыр сурабапмын, үйүрүн сурабапмын азыр. Үйгө койду, койбоду. Койгондо үйүрүн айтат эле, үйгө койгон эмес окшойт ал. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын бердик, эми бир жакындан көрөлүчү атты. Ушундай токтотуп турсаң, бир жакындан мындай кабак баштарынан көрсөтөлү. Булардын көрүнүштөрү, кабактары жакшы көрүнөт. Дагы жайында жаныбар. Көкүрөк колтуктары кенен экен. Туяктары кандай болду экен? Туяктары жерин тартып, жерин көрүп койгон эле. Жерин ошо машинеге уруп алды да бирдеге караган. Мына нар жак бетинен жакшы көрүнөт. Анан ошо уруп алды салак. Калгандары таза эле көрүнөт, э? Таза, ошол жерин алиги түшүп алиги немеге уруп алып, ошол жерин сыйрып кетти да. Мындай коркунуч жок, э, бул жеринен? Коркунуч жок, бул терisi гана сыйрылды дейсиз, э? Могу эри териси мындан түшүп бияка шүпүрүп берген экен, мен кечээ такалатканда алып барып, такалаткан жерден ону терисин бияка кестирип алдырып таштадым. Кыйнабайын деп, э? Кыйнабай, анан териси алып мынтип чорсоюп калат да. Бирок көрүп атабыз, туяктары эч кандай аксаган жери жок. Аксаган, немеси жок. Башка айыптарын көрбөй эле турабыз. Жакшы. Арткы чат аягынан дагы көрүп койсоңуздар болот. Чуркаганда өтө күнүк жаныбар. Чуркашы жакшы деңиз, э? Чуркаган жакшы. Азыр чаап көрсөк болобу, болбойбу? Буну чапканга ысыкта жаман кыйнап калат экен. Эми бастыктарынан көрөт. Эми ким алам деген болсо келип чаап көрсө болот, э? Чаап көрсө келет, алам дегендер келип чаап көрсө болот. Өтө күнүк жаныбар. Такалап көрүп турсуз, такага кандай болду? Жоош экен. Тургандары. Жоош эле экен? Жоош. Эч кандай жаман өнөрлөрү жок, э? Жок, жаман өнөрлөрү жок. Азыр жаш жигит минип көрсөтүп жатат сиздерге. Өзүңүздөр дагы көрдүңүздөр. Эми чаап көрбөсөк дагы бир эки жылоолотуп койбойлубу, э? Ооздорун кагып бир ары бери бастырып коелу. Чаап. Бул жерде туруп калган ат экен да алиги. Эркелетип койгон ат экен кичине. Анан неме кылсаң неме болуп атат да жаныбар. Аз минги турбайбы, э? Эркеле азыраак минген жок экен. Муну кыйладан бери туруп калып туруптур да. Анан жакшы, мына поворотторун көрүп турабыз. Сал такыраак жок экен. Оозун кагып койчу бир. Жылкыны көргөндө эле кишиней берет экен. Мощный. Эми сиздерге кыскача маалыматын беребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр жакындан келип көрөсүздөр албетте. Эми бунун кызыгы баасына кетеличи. Баасын канча дейсиз? Ушу сомго 350 000 деп атам. Сомго 350 000 деп атасыз, э? Ооба. Сүйлөшүүлөр болот, э? Ооба, түшүп беребиз. Жол болот. Кудай кааласа. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш. Булагы өтө жакшы деп мактады мага. Жерде айылда балдар керек, балдар дагы келип кайтты. Булагы өтө топко жаман катуу барат деди, анан мен өзүм көрбөдүм. Демек, көргөн билгендер айтышты Ошол дегенсиз, э? Айылдагы балдар эми айтышты, булак топко өтө катуу барат деп. Жакшы. Айтылыш баасын уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, 350 000 сомго коюлду. Жаккан болсо, сүйлөшүп, экранда номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Kg каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.